Быйыл глобалдык экономика 5,6% өсөрүн Дүйнөлүк банк божомолдоп жатат. Былтыр коронавирус пандемиясына байланыштуу соода ишкердик токтоп, эл үйдө отуруп калганда глобалдык экономика төмөндөп кеткен. Дүйнөлүк банктын божомолунда быйыл АКШнын экономикасы 6,8%, Кытайдыкы 8,5% өсөт. Бирдиктүү валютаны колдонгон европалык өлкөлөрдө экономика 4,2% жогорулайт. Алдыңкы экономикалардын 90% пандемияга чейинки деңгээлге кийинки жылы кайтышы мүмкүн. Ал эми өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдө бул көрсөткүч абдан төмөн. Бул өлкөлөрдө COVID-19 илдетинин учурлары көбөйүп, эмдөө жараяны аксап, мамлекеттик колдоо программалары токтоп турат.